Саламатсыңарбы, бе? Урматтуу окуучулар. Дүйнө тарыхы боюнча 10-чу класстарга арналган жаңы тема өтөбүз. Теманын аталышы: Падышалык Россия. Феодалдык монархиядан буржуазия республикага. Мезгили 1855-1900 жылдар. Жалпы 2 сааттуу көлөмдүү тема болуп эсептелет. Планга өтсөк, план 3 маселени карайт. Birinci mesele bu Padişahlık Rusya'da ulu reformlar yönünde. İkincisi Padişahlık Rusya'nın 19. yılının ikinci yarında dışkı sayısatı boyunca. Üçüncüsü Rusya İmperiyası dünyalık sivilizasyonu prosesinde. Birinci meseleye kayırılsak. Padişahlık Rusya'da ulu reformlar. Kırım Savaşı'nda sizler bilgendeyi Rusya İmperiyası özünün biriken düşmanlarından Takta айтканда Англия, Франция жана Турциядан жеңилип калган. Жеңилип калуусунун эң негизги себептери биринчи кезекте бул ички деген саясий кризис жана ошондой эле Европалык державаларга караганда техникалык артта калуу эсептелет. Согушта жеңилип калгандан кийин жаңы император Александр II кедеги кетип калган мамлекетти оңдоп түзөө үчүн жаңы реформаларды ишке ашыра баштаган. Бул Кырым согушу боюнча сүгөт. Орус армиясы 19-чу кылым ортосу. Александр II боюнча сөз кылсак, буну тарыхта бошотуучу каарман адам катары эсептешет. Ал бийликке 1855 жылы келген. Атасы Николай I 1881 жылга чейин башкарган. Бала чагынан эле келечекти император катары мыкты тарбия алган. Мугалими атактуу акын, жазуучу Жуковский В.А. болгон. Аябай билимдүү болуп, 5 тилде эркин сүйлөй алган мыкты инсан катары эсептелген. Александр II'нин эң негизги реформасы бул крепостнойлук укуктун жоюлушу болгон. 1861 жылы 19 февралда ал крепостнойлук укуктун жоюлушу жөнүндө манифестке кол койгон. Мындайча айтканда, дыйкандар кек башы бошотулган. Бирок экиндик алышкан дыйкандар жер алыш үчүн акы төлөөгө тийиш болушкандыктан убактылуу милдеттүүлөр деп эсептелип, мурдагы абалда эле калыша беришкен. Дыйкандардын жерди сатып алыш үчүн мамлекет аларга 49 жылга сууда берген. Жерди сатып алуу иши ыктыярдуу түрдө жүргүзүлгөндүктөн, мисалы, помещик келишим түзүүнү каалабаса, ал ишке ашкан эмес. Көптөгөн жери жок дыйкандар батырак болуп кетишкен. Батырак бул жалданма жумушчу. Ушундай кайчылаш абал 1980-чи жылдардын башына чейин созулган. Бул манифести элге окуу дыйкандарга туура айтканда. Бул крепостнойлук укуктан тышкары 19-чу кылымдын 60-70 жылдарында башка реформалар жүргөн. Алсак 1864 жылы земстволук реформа жүргүзүлгөн. Мындайча айткан жергиликтүү өз алдынча башкаруу иштери боюнча. Жана ошондой эле соттук уставта жаңыртылган. Соттор эски сословиялык катмардан жоюлган, сот администрациядан бөлүнгөн, мындайча айтканда бийликтен. Сот процесси жалпы элдин катышуусунда жүргүзүү киргизилген. Ошондой эле айыпталуучуларга адвокатура камсыз кылынган. Ошондой эле присяжныйлардын институту негизделген. 1874 жылы мурдагы рекруттук системанын ордуна жалпы аскердик, милдеткердик киргизилген. Мурда мисалы дыйкандардан арасына тандап алынса, эми жалпы аскердик, милдеткердик киргизилген. Александр II'den кийин 1881 жылы бийликке Александр III келген. Эмне себептен келгенин белгиси бул ошол мезгилде Россияда народниктер кыймылы күчөп,
1881 жылы март айында Александр II'ні Нагорный қимылының өкілі Гриневицкий бомба арқылы өлтіргеннен кейін билікке баласы Александр III келген. Нагорныйда қимылы әр түрдүү ағымдардан тұрады. Бұл террористік, анархистік және басқа қимылдар. Александр III'нің басқарған мезгілі Бейкут жылдар деп аталып қалған. Себебі ал мезгілде Россия империясы тышқы ішкі саясатта тыныштықта үкім сүрген. Екінші мәселе бойынша айтсақ, бұл патшалық Россияның 19-шы ғасырдың екінші жарында тышқы саясаты. Бұл абдан қызықты тема. Білесіңе, 1856 жылы Россия империясы баяғы Крым соғысына жеңіліп қалғаннан кейін Париж тыныштық келісімі түзілген. Ал эми 1870 жылы Франциянын Франкфурт-Прусс согушунда жеңилип калышынан пайдаланып, Россия ошол келишимди жокко чыгарууга үндөгөн. Лондондогу эл аралык конференция буга макул болгон аргасыз болгон 1871 жылы. Ошондой эле Пруссия менен жакындашуу 1863-64 жылдарда Польшада көтөрүлүштү басуу жана Кавказ багындуу иштер аяктаган соң Россия империясы Орто Азияны басып алуусун баштаган. Орто Азияны карата алгандан кийин Россия 1867 жылы бул жерде Түркістан генерал-губернаторлугун түзгөн. Буга Кыргызстан аймактары да кирет. 1868 жылы Кокон хандыгы жана Бухара эмгилиги, ал эми 1873 жылы Хива хандыгы Россия империясынын вассалдары болуп калышкан, туура айтканда жарты колониясына айланган. Ал эми Кокон хандыгы 1873-76 жылдарда болгон көтөрүлүштө Пулат хандын жетекчилиги астында көтөрүлүштө алсырап калгандыктан Россия империясы чочулап Кокон хандыгын басып алган толук бойдон. Ал Фергана облусту катары 1876 жылы Россия империясы курамына кирген. Мына Россия империясынын басып алуусунун картасы Орто Азияны. Алсак Россия империясы континенталдык империя болгондуктан акырындап чек аркылуу жылып келип, алгач Казакстанды, анан кийин Кыргызстан менен Өзбекстанды Адан кейін Түркменстанды базы алған. Ал әме ортада қалған Хива және Бухара хандықтары Россия империясының жарты колониясына айланышқан. 1867 жылы Александр II'нің Аляскан Акышқа сатып жібергендігі жөнінде айын кепті ұшыл кеске чейін айтылып жүрген. Чынында Александр II Алясканы Акшыга 7 миллион рубльга сатып жүргөн. Болжол менен. Бирок азыркы кезге чейин бул убактылуу сатканбы же түбөлүк сатканбы белгисиз. Себеби документтер сакталган эмес. Алсак 1877-1878 жылдагы Орус Түрк согушунда Орус армиясы Осман империясын жеңип, ага Сан-Стефано келишимин таңуулаган болчу. Сан-Стефан келишим шарттары Россия менен Балкан элдеринин таламдарына жооп берген. Анткени Россия империясынын аймагы кеңейип, ошондой эле славян элдери, алсак Болгария, Сербия Осман империясына болгон көз карандылыгынан бошоп, өз алдынча мамлекет болуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушкан. Бирок европалык державалар Россиядан чочулап 1878 жылы Берлинде өткөрүлгөн конгрессте бул маселени карап, Сан-Стефано келишимин кайра карап чыгышкан. Мындан кийин Россия Германиядан алыстап, Франция менен союз түзө баштаган. Алсак 1891-1894 жылда. Ошондой эле Россия Франция менен аскердик гана союз түзбөстөн Франциядан акча каражатын да ала баштаган. Бул Берлин конгресси фото ошо мезгилдеги сүрөт.
Buradan kagap көзүгө болот. Ошол мезгилде келишимде ушундай негизде чогулуп кагалган. Үчүнчү маселени алсак, Россия империясы дүйнөлүк цивилизациялык процесс боюнча Россия империясы халкынын саны боюнча 20-чы кылым башына карата 170 миллионго жеткен. Ал жаңы колониялык Кытайды эсепке албаганда Улуу Британиядан кийинки орунда турган. Аймактык жагынан дагы Улуу Британиядан кийинки экинчи орунда турган. Халкынын 3/2 бөлүгүн чыгыш славянда түзгөн. Россия империясынын халкы чын-чынына келгенде бардыгы тең укуксуз болгон. Орустардан башка. Крепостнойлук укук жойло электе башталган өнөр жай революциясы 19-чы кылымдын 90-чы жылдарында болуп көрбөгөндөй экономикалык жогорулоо темпи менен аяктаган. Өлкөдө темир жол курулушу башталган. Ошондой эле завод фабрикалар курула баштап жана көптөгөн ресурстар иштетиле баштаган болчу. Алсак ошо мезгилдеги фото, реалдуу фото. 20-чы кылым башында Россия темир жолунун узундугу боюнча АКШдан кийинки экинчи орунда турган. Ал эми нефт өндүрүү боюнча 19-чу кылым аягында биринчи орунда, 20-чу кылым башында экинчи орунда болгон. Мындайча айтканда Россия жогорку темпте болбосо дагы ортоңку темпте өнүгүп келе жаткан. Россияда алгачкы монополиялык бирикмелер 19-чу кылым 80-90 жылдарында пайда болгон. Монополия дегенди билесиң э, бул өнөр жайдын кандайдыр бир тармагындагы баягы башкаруучу өзүнчө бир тармак. Ишканабы же заводбу. Ушу монополиянын түрлөрү синдикаттар Россияда көп болгон. Алсак, крепостнойлук түзүлүшүнүн калдыктарын сакталып калышы капиталисттик эволюциянын кечиңдеген. Себеби көп дыйкандар мурда айтып өткөндөй баткак боюнча калып жумушу жок болгондон кийин шаарларга жалдама жумушчу катары иштеп кетүүгө аргасыз болушкан. Бирок дыйкандардын арасынан бай дыйкандар да чыккан. Акырындап мындайча айтканда кулактап коет аларды. Алар жерди иштеткен жакшы өздөштүрүп бай болуп ошондой эле өзүнүн мындайча айтканда кесиптештерин башка дыйкандарды кол астына баткак катары иштете башташкан. Россия айыл чарбасында пустук металды колдонгон. Туура айтканда аренда жолу менен. Россиянын дүйнөлүк импорттогу үлүшү 3.5% түшкөн. Дүйнөлүк экспортто үлүшү болсо 4.2% болгон. Нанды экспорттоо жагынан Россия өзүнүн дүйнөлүк атаандаштарынан алда канча алдыга озуп кеткен болчу. Суроолор. Александр II доору эмне үчүн улуу реформалар доору деп аталган? Экинчиси. 19-чу кылым 53-60 жылдары кайра куруу жана маалымдык эмнеден көрүнгөн? Үчүнчүсү. Крепостнойлук укук качан жана кандайча жоюлган? Төртүнчүсү. Россия Крым согушунан кийинки эл аралык абалы кандай болгон? Бешинчиси бул Орус Түрк согушу боюнча анын натыйжасын айтып берсеңер болот. Алтынчысы Сан Стефан тынчтык келишими менен Берлин конгрессинин айырмасы эмнеде? Жетинчиси Россия айыл чарбасынын өнүгүү шарттары кандай болгон? Сегизинчи Россиянын ички жана тышкы соода саттык тармагы кандай өнүккөн? Тогузунчу Россиянын тышкы саясаты кандай болгон? Үй тапшырма. Теманы кайталап окуп келиш керек. Ошондой эле өтүлгөн тема боюнча эссе жаз. Ошол мезгилде Россиянын тышкы саясаты боюнча эссе жазсаңар болот.